Ай турган абдан билимге умтулган, алдыга умтулган. Өзү башынан эле айтып келет: мен буюрса, адамдар, кыздар, көбүнчө кыздардын укугун коргойм, адвокат болом депчи. А мен ойлойм, ошол максатына жетет. Бул бир нерсени алдыга максат кое алса, ошо менен күрөшүп, абдан тырышчак кыз. Мен ошентип билем. Дагы бул жерде тренингде. Сиз жооп бересизби? Айтурган бул проектке катышып, кандай сапаттарга ээ болду? Ага чейин кандай сапаттары бар эле, кандай сапаттары өзгөрдү, мүнөздөрү? Айтурганды мен бул мектепке келгенден бери эле тааныйм. Аябай жылдыздуу кыз. Мага Айтурганды биринчи көргөндө эле жаккан. Келгиле, келгиле деп жана калса, бул тренингке катышканга чейин эле мектепке бизди даже Айтурган эжекебиз жетелеп киргизген. Мен Айтурганга ушунча чоң ыраазымын жана көптөгөн ийгиликтерди каалаймын. Кандай эмесе, биздин кийинки суроо болсо, бул Айтурган.